Бүчүр бөрткөн даракта келин куштар сайраган ыргак үйгө бөлө эле апалардын Мариямын. Адырларда түстөрдө бай чечеке жайнаган ыргак үйгө бөлө эле апалардын Мариямын. Сабак менен тартиптен 4-5 алып бардай кутуктайлы баарыбыз апалардын Мариямын. Апа кемди кутуптап, үйдү таза жыйнадым, гүл тестене кааска апа кемди аанадым. Кучагымда тынчтыкты, мен де төөдүм, үч энем алтында мен де бөлөндүм. Күнөкө эң кымбатым сен сиңиңим, айкайым шымыкканым сиңиң менен, мен сени уймакаймын алкын апа. Şen şen şekim ka oyin kenim. Altın altın apakim, halam da çok sağatın. Barçı sen dünyada baktın benim barke. Çaşoğun dep çarkını, haytan sizin kaysını. Adayın da apakim, andan yinay solum. Сегизинчи март күнү эмнеге көңүл жайдалы алат кен ушул күн апа кемдин майрамы.